Утман күнүңүздөр менен, кадырлуу телекөрүүчүлөр, сиздер көрүп жаткан Алатоо 24 маалыматтык каналынын иш илгери программасы бүгүнкү чыгарылышын дагы баштап турган учуру. Бардыгыңыздарга ишиңиздин илгери болушун каалап, бүгүнкү программада кызматта мен Тутан Мелисов, саламатсыздарбы. Жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы боюнча бул жылы 58 окуучу өлкөнүн эң мыктысы аталды. Буга байланыштуу президент Садыр Жапаров жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы боюнча эң жогорку упай топтогон орто мектеп жана лицейлердин бүтүрүүчүлөрүнө алтын сертификаттарды тапшырды. Мамлекет башчысы келечекте ар кыл кесиптин ээси болууга кадам таштаган бүтүрүүчүлөрдү куттуктап, ааламдагы эң кымбат ресурс билим экенин белгилеген. Мындан улам билим берүү тармагын жакшыртуу артыкчылыктуу багыт деген президент. Коомчулуктагы билим берүү тармагынын өнүгүшүнө, билим сапатынын жакшырышына багытталган реформалардын жүзөгө ашуусуна кызыктар деген пикирин билдирген. Биз алдыда дал ушул алтын сертификаттардын ээси Элинур Эсеналиева, ошондой эле Бекбол Урматаев менен мына ушул билим берүү тармагындагы алгылыктуу иштери, ошондой эле мына ушул алтын сертификаттарга жетишүү үчүн кандай кадамдарды жасашты, мына ушул тууралуу сөз кылабыз. Саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Мына ушул алтын сертификаттын ээси болушуңуздар менен куттуктайлы. Рахмат сиздерге. Алгач кыздын 40 чачы болот дегенде эле маекти сизден баштагым келип турат. Өзүңүз жөнүндө бир аз кыскача айтып берсеңиз. Менин атым Эсеналиева Элинур, мен 61-чи физика математикалык мектеп лицейинде окуйм. Бул Бишкек шаарында жайгашкан. Өзүм жөнүндө мен ошо физика математикага абдан кызыгам. Андан тышкары гитара ойнойм. Чет өлкөгө тапшырам деп англис тили окугам. Болду го. Түшүнүктүү. Бекбол, сен өзүңдө жөнүндө бир аз кыскача айтып кетсең. Менин атым Бекбол Урматоев. Мен Талас шаарына жайгашкан Манас Ата Бала лицейин бүтүрчүсүмүн. Өзүм жөнүндө айта кетсем, өзүм футболго, спортко аябай кызыгам. Анан өзүм да ойнойм. Мектебибиздин, лицейибиздин сборныйында командасында ойнойм. Анан кийин кызыккан сабактарым математика жана башка сабактар, англис тили дагы. Англис тилине дагы кызыгам. Эң жакшы эме биз алдыда өтөрдү. Мына ушул сиздер колуңуздарга президенттин колунан алган алтын сертификатка жетүүнүн кыйынчылыктары дагы болсо керек. Мына ушул тууралуу артта калган баягы кызыктуу окуу учурундагы, мектеп учурундагы күндөрдөн эске салып бир аз сүйлөшөлү. Ошол алтын сертификатка жетүүдө тестирлөөгө даярдык качан башталды эле? Даярдык кандай болуп өттү? Апрелде башталган го деп ойлойм. Чын айтканда өзүм анча деле даярданган жокмун. Китептеги аналогияларды ачып карап көрдүм. Бир сыйра андан кийин мен өзүм дагы SAT деген жыртыга окшош бир тестке даярданганмын, ал англис тилинде болчу. Ошол эки тесттин логикасы бирдей экен, ошон үчүн анча деле даярданган жокмун. Аналогияларды жакшылап карап көрдүм. Ошон менен даярдыктын баары болду. Ошол англис тилинен да ушул тест болду деп атпайсызбы? Ал жактан балыңыз кандай болду? Анча төмөн эмес деп айтсам болот. 1370 балл алдым, 1600 баллдан. Бул балл менен жогорку окуу жайларга тапшырса болот. Бир гана Кыргызстанда эмес, чет өлкөгө дагы. Чет өлкөгө, АКШ, Корея, Гонконг, бүт жерге. Сиз учурда ошол кайсыл бир кесипти тандап, кайсыл бир мамлекетке окуйюн деген оюңуз барбы, же Кыргызстанда эле билим аласызбы? Жок, мен өзүм инженерия кесибин тандадым. Азыркы учурда мен Гонконгдогу бир университетке өтүп кеткем, ошол жерде окуйм деп ойлойм. Ушул сиз ошол Гонконгдо окуйм деп атпайсызбы? Ал жердин жогорку окуу жайынын шарттары кандай экен? Талаптары дегендей? Талаптары ошол Гонконгдогу окуу жайлар биздин ОРТ-бизди эске алышат. 210 баллдан ашык калса стипендия берилет, 5000 доллар жылына. Андан тышкары окуусу бекер болот. Ошо шарттар, мага коюлган шарттар, бул англис тилинен тест тапшырыш керек болчу жана ЖРТ-дан 210-дон ашык калыш керек болчу. Демек сиздин балыңыз жетет. Менин балым жетет. Эң жакшы, албетте, эң негизгиси ийгиликтерди каалайды. Рахмат. Келин Бекбол, сенин дагы мына ушул тестирлөөгө даярдыгың кандай болду? Кандай кыйынчылыктарды басып өттүң? Баарыбыз билгендей окуу жылы быйыл онлайн түрүндө башталды, анан кийин
күздүн орто чегинде кышка жакында калганда офлайн түрүнө өттүк. Биз дагы анан кийин ал түрүгө өткөндө бизге ишемби күндөрү жана сабактардан кийинки убакта бизге лицей ушундай шарт түзүп берди, орто сабактары коюп берди, ага өтө атайын мугалимдер дайындады. Анан кийин ишемби күндөрү саат 9-дан 3-кө чейин орто сабактар болчу. Ошо менен даярдандык. Өзүм даярданмасам атайын эмелер бар, китептер бар. Ошолорду ачып бир аз дайындадым, бирок ал мага өтө кызыктуу болгон жок. Анткени бул нерсем бар, мугалимдер аркылуу үйрөнгөн болчумун, анан кийин көп китеп окуганга аракет кылдым. Адабий чыгармаларды көбүнчө окуганга аракет кылдым. Өзүм аябай даярдандым деп айта албайм, бирок күнүнө 1-2 саат убакыт бөлүп турдум. Ушул адабий чыгармалар деп калбадыңызбы? Кайсыл чыгармаларды окуптуңуз? Көбүнчө Чыңгыз Айтматовдукун окуганга аракет кылдым, анткени Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары ошо ортога китеп окуган негизи ортога жардам берет деп баардыгы эле айтып келет. Чынында ошондой, ал жок дегенде тексти батыраак окуганга жана батыраак түшүнгөнгө да жардам берет. Ошол себептен адабий чыгармалар окудум. Чыңгыз Айтматовдун дээрлик баардык чыгармаларын окуп бүттүм же кайталадым десем да болот. Анан кийин эң маанилүү деп Сынган кылыч чыгармасын окуп бүтүрдүм. Мына ушундай алтын сертификаттын ээлери кайсыл кесиптин ээси болушат болду экен деген дагы биздин телекөрүүчүлөр балким кызыгып калган чыгар. Элнур айтып калды, инженердик кесипти тандадым деп. Сиз кайсыл тармакты тандадыңыз? Ушул жөнүндө аябай көп ойлондум, аябай жылдын башынан бери ойлонуп келдим, бирок так бир эмеге токтоло элек болчумун, анан кийин чечим чыгарган маанза эле болду. Келечек IT тармагында деп ойлойм, ошол себептен IT тармагына кызыгып, ошол жака өзүмдү арнап, ошол жакта өзүмдү сынап көргүм келет. Демек IT тармагын өздөштүргүңүз келет деп. Эң жакшы эме, мына кечээ президент алтын сертификаттарды бүтүрүүчүлөрүн өз колуна тапшырды. Ошол учурдагы көз ирмемдер кандай болду? Ушул президенттин колунан алтын сертификат алам деген бир буга чейин ойлор же кыялдар болду беле? Жооп ар бир бүтүрүүчү класс келгенде баардыгы эле билет болуш керек, орто жылына айын тапшырарын. Анан кийин мен сыналык тесттер жазып баштаганда анчалык деле көп балл алган эмесмин, бирок 1-2 ай калганда ошо баллым бир аз жакындап баштады. Анан кийин эгер алып калсам жакшы болот деген ойлор бар болчу. Ошол себептен бир аз болсо да ойлор бар болчу. Кечээ ушул кандай толкундуулар болду? Кечээ толкундоо анчалык деле болгон жок. Мага ортога киргенде дагы анчалык толкундоо сезимдери, коркуу сезимдери болгон эмес. Кечээ да негедир болгон жок. Демек өзүңүзгө ишенип турбайсызбы? Эң жакшы. Элнур, сенде кандай толкундуулар болду? Мен абдан кубандым. Мен өзүм эч качан ойлогон эмесмин ушул алтын сертификаттын ээси болот экенимди. Анткени мен мага 200 эле балл жетет деп өзүм айтып ошентип ойлоп, анан алтын сертификат албай калсам деле капаланбайм деп ойлочумун. Бирок ошол алтын сертификатка ээ болуп президенттин колунан белектерди алганда абдан кубандым. Ошол президентке басып баратканда бир сезимдер пайда болду да, азыр жыгылып кеткендей болом деп. Абдан мындай кичине коркунучтуу болду бир четинен, бирок мен абдан өзүм кубанам. Эң жакшы. Бош убактыңарда эмне менен алектенесиңер? Ушул дагы абдан кызык болуп турат. Анткени ушул бир гана окуу менен эле алектенбестен, башка да бир кызыктуу өзүңөрдүн болсо керек. Мен китеп окуйм көбүнчөсүндө. Анан мурун гитара ойночумун, азыр деле бир кээде ойноп калам. Ушул бирок анча көп эмес, көп китеп окуйм болуш керек. Гитара ойнойм деп калдыңыз, бирок ошол искусство жаатында кызыгып көргөн жоксузбу? Ошол окуу жайга тапшырсам? Жок, мен өзүмдү ошол искусствонун адамы эмесмин деп ойлойм. Демек жөн гана хобби? Жөн гана хобби да. Эң жакшы. Келиңиздер, эми ушул алдыга койгон, келечекке койгон пландар, максаттар тууралуу сөз кылалы. Кандай максаттарды коюп жатасыздар? Мен максаттарды эле мындай алыс ойлонгон жокмун. Биринчиден бул
ошо өтүп кеткен окуу жайыма, ошол университетте жакшы окуп, жакшы бүтөм деп ошондой үмүтүм бар. Андан кийин ошо окуп атканда көрөм деп ойлоп койгом. Мен бир максат, кичинекей максаттарым да, бир максаттардын башталышы кичинекей чаканы да десем болот. Кечээ күнкү орто жыйынтыгы жакшы результатка бүтүрүн деп ойлойм. Анткени жакшы бал алдым. Бул дагы бир максатымдын, кыялымдын бир орундалышы десем да болот. Анан кийин өзүмдүн максаттарым болгон жакшылап билим алуу, жакшылап билим алуу, убактымды туура пайдалануу, өзүмдү өркүндөтүү, ар тараптан жаңы нерселерди, жаңы ачылыштарды өзүм үчүн жасоо, өзүмдү жакшылап таанып билүү жакынкы арадагы максаттарым. Анан кийин Кыргызстаныма эмне тарабынан болсо да кызмат кылуу деп айта алам. Бул чоң максатым, чоң каалоом, өзүм салымымды Кыргызстандын өнүгүшүнө кошкум келет. Жакшы, мына ушул каалоо тилектериңиздин баардыгы орундалсын. Сиз IT тармагын кайсыл өлкөдөн көндөп жатасыз? Башында мен Кыргызстанда эле калам, Кыргызстанда эле окуйм деп ойлоп жаткам. Андан кийин ортонун жыйынтыгы чыкканда бир Америка университетинен бир шанс болуп калды десем болот. Анан кийин ошол жака аракет кылам, эгер жетишпей калсам кийинки семестрга тапшырам. Эң жакшы эме мына ушул сиздер менен бөлүнгөн убакытта соңуна келип калды, бирок ошентсе дагы соңку суроолорду берип өтөйүн. Мына сиздер алтын сертификаттын ээси болуп, мектепти жакшы деген баа менен бүтүрүп, Кыргызстандын келечегин ойлой турган инсандарсыздар деген ойдомун. Мына ушул артта өсүп келе жаткан жаш муунга билим алууда өзүңөрдүн кандай кеп кеңешиңерди бересиздер? Биринчиден бул ойлогон максаттарыңарды мындай бир максат коюп ошого жетишкенге аракет кылыш керек. Андан тышкары да бир өзүңөрдүн жакын адамдарыңар сиздерди колдосо же ошо колдоп баарына жардам берсе да ошондо жеңилирээк болот. Экинчиден бул окуу ошо жаңы бүтүрүүчүлөргө окугула деп айткым келет. Анткени бул билим, бул күч. Билим болсо баары болот деп эсептейм. Жакшы. Мен болсо биринчиден ата энеңерди капа кылбагыла деп айткым келет. Анткени ата эне бул дүйнөдө эң маанилүү нерсе. Ата эне жакындарыңар менен жакшы мамиледе болгула. Анан кийин мен ойлойм, билимге, илимге кеткен каражат, күч эч качан кереги жок болбойт деп. Анткени бир жерде кереги жок болсо, эки жерде сөзсүз кереги тиет ал нерсени. Ошон үчүн кызыккан нерсеңерди, билген нерсеңерди өркүндөтүп, ошол боюнча ошону бекем кармап, ошол боюнча алып кете бергиле, дагы өркүндөгүлө, ар дайым билим алууга умтулгула деп айткым келет. Жакшы, сиздерге дагы ак жол каалайды. Ишиңиздерди, окууларыңарда ар дайым ийгиликтер болсун. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз жогоруда 11 жыл мектепте жалаң 5 деген баа менен окуп, алтын сертификаттын ээси болушкан Элинур Эсеналиева, ошондой эле Бекбол Урматоев менен маек курдук. Улуу ойчул Жусуп Баласагындай айткандай, билим гана адамды эркин жана бийик кылат. Андыктан Кыргызстандын бакубат келечеги билимдүү жаштардын колунда. Терең билим алган жаштар гана өлкөнү өнүктүрүп, ата баба мурасын сактайт деген тилек менен маегибизди дагы жыйынтыктайлы. Бүтүрүүчүлөргө ак жол каалайлы. Сиз көрүп жаткан Ала Тоо 24 каналынын иш илгери программасы.